Муну кара соода болуп атыптыр азыр. Канчасы экен? 5. Беш асы экен, а? Беш асы экен. 200 000 болуп атат могул жерде. Тура 200 000. Тура 200 000. Туугандар, мына кара ат азыр 200 000 болуп атат. Беш асы экен. 185 сурады дедиң, мына 90 берип кеткен. Кайдан тартпа? 200 000 эле бересиң. Жамбашына тартыңчы, жамбашына. Айландырып да тартып коеюнбу? Айландырып да тартып коеюн, эл көрсүн, а? Туяктарын көргүлө, туугандар. Ушул ат азыр Жалал Абад жылкы базарында 200 000 болуп атат. Мына, туугандар, ушул аттын баасы кызып атат. Содан кызыган жеринен сиздерге тартып көрсөтөйүн. Ve Sultan. Аттан айрыласың, берип аттан айрыласың. Мына кара ат сатып атат. Мына кара ат. Беш асы экен, 200 000 болуп атат. 5 асы экен. Мына туш келди жарыя. Ак тулпар. Оома эми иштейсиң анан. Жылон. Расым 200гө тоголокко. Ана. Болупту. Расым 5. Базардын гүлдөрү соода кылып атат азыр. Таза тоголок санап каласың. Ушуга берсек болот эле. Ушу. 190. Жок, 185 миң дегенде кел 90 90 сураган. 90 сурады. Султан, бер эми. Расым. Кадырыңы бер, Султан. Кыйнаганды бер. Султан, Өзүң базарда жүргөн киши. Ошо да бербейсиңби мисалы? Эй, Султан. Эй, эки оңдо сырт жок экен. Сурасың, берип байлап алың. Канча бер деп эле койчу. Болбосо кой. Бүгүн тура келсе, канча? Ай, Султан, мен ак сата албайм буга. 200 миңге жакшы берди. Дыйкан ала албайт да, 200 миң көрдүңбү, дыйкан 200. Төлөн эке, бош берет, бир сураңчы, бир сураңчы гана, бир сураң. Бербей койбосун. Мен эми баары 200гө коюп бергин. Тура, тура. Берет. Берет 200. 200, тап тоголок 200. Султан, бар бар экен. О, Дулан эке. Ал, Дулан эке, бир минутта, эмне жерде деген ат соода болуп атат экен. Ошонун тартысы. 5 миң берчек, ушунча кел. Разы бол. Кой, майланды, кой. Алып кел бар, тала кайтпа болду. 210 дагы метр калды мына. Берге болсо. 200гө болот. Ушуну сыйлайсыңбы? Элди сыйлайсыңбы? Разы болуп. Эй, эл берсе энең бербек. Эл кабар. Кичине жылып алыңыз, мына экранды тосуп атасыз. Какма. Расымбы? Жеңил бербе. Бар бар экен. Разы менен кадап койчу. Рас бака деп койчу. Келди, келди. Султан. Кой, кой. 200 миңге соода бүтпөдү азыр. Султан, канча болсо бересиң бул атты? 250 000 деп атыптыр. 220 деген, а? Мынакей 200 000 менен соода токтоду азыр. Бул быштылар ошо 85 миңден болуптур. Мына бышты эке. Канча калдыңыз? 90 миң. 90 000 болду дейт мына быштыны. Жалал Абад жылкы базары. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн биз Жалал Абад жылкы базарын тартып көрсөтөбүз. Канча болду эке мына ат? Канчага сурады? 95ке сурады дейт, сатпаптыр. Кунанбы? Тай дейт. Мына, туугандар, мына аттын баасын 350 000 деп атат. Э, бер айда, бери мына. Алапай, канча болду кулун? 34 500 болуптур. 350 000 экен ушул аттын баасы. Номерин экранга калтырып коем. Кимиңерге ушул ат жакса, ээси менен байланышып, баалашып көрөсүздөр. Мына туяктарын дагы сиздерге тартып көрсөтүп коеюн. Өтө сонун ат экен. Бүгүн базарга келип атыптыр, бул такалатканы келген экен. Туяктарын да тартып коеюн, а? Эгер тегери жок эле жайдак эле минкилерди эле шаарда болот ат. Жалал Абадта болобу? Болот да, круговойдо болот. Круговойдо болот дейт. Улагы бар бунун. Улагы 100%. Мынакей, туугандар, үстүнөн тартып, азыр таска түшүп дагы айландырып тартып коем. Жашы кандай бунун? Такалаткан эле келдиңби? Сатканы келбедиң беле? Охо. Базарга кирбептир, туугандар. Жашейкасы. Мунуну карагыла, чоңдугун. Сорусун дагы көргүлө. Өтө сонун ат экен. Азыр улагы гарантия дедиң, а? Улагы 100% возвраты менен. Возвраты менен улагы 100% дейт. Азыр. Мынау бышты экен. 200 миң деп атат. Ооба, ассаламу алейкум. Канчага бересиз буну? 250 кеми бар. Номериңизди айтасыз, экранга калтырып алып, сиз менен байланышып көрөт, кимге керек болсо. Жашы 1 жаш, 2. Бу Россиябы? Орловский. Орловский экен. Мына кимиңерге Орловский ат керек болсо, мунан дедиңизби? Кайталап коюң. Тай калтатай. Калтатайбы? Калтатай ham боло элек. Калтатай да боло экен. Дагы бир номериңизди айтылаң эми. Меники? 779. 779, ы. 79. 79. 79. 79. 279 болду. Ооба. 50 23. 50 23 экен. Туугандар, ушундай силерге Үйдө bundan да жакшысы бар. Үйдө bundan да жакшысы. Сындысы барбы? Ооба. Болушу канчага бересиз? 220. 220 болсо берет экен. 1 жаш 2 ай. 1 жаш 2 ай. Канча болду көк ат? Муну ат 160 миң болду. Бул дагы жакшы ат экен. Курдерде алынган тайлардан тартып көрсөтүп коеюн. Канча болду тууган мыналар? 65, 40. Муну 40 болду. Наркыңыз 65. Ортодон канчага сурады алапакини? Сурабадыбы? Канча болсо берет? Билбейм, үйүнө алып кетип атпа, жайлоодон түшүп. Жайлоодон түшүп, үйүнө алып кетип экен. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базар, жылкы базар жана башка базарлар тынбай тартып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ассалам. Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз? Сизде жакшы өзүңүз. Базар кандай болду, Батыр ака? Базар жакшы эле. Эми кыргыз элди билесиң го, той ачып баштаган экен, тай деле кымбат, ат деле кымбат. Баа союшка деле ылайык кымбат болуп атат, жакшы. Жакшы. Соода кылдыңыз бүгүн? Да, болду, болду. Азыр аз эмес, азыр. Жакшы. Мына кулун канча болду? 24 миң болду. Мейли, тууганым. Мейли, рахмат. Кара ат канча болду? Канчага сатпадыңар? 95ке бердик өзүбүз, жери тандык ошо. Мынакей, туугандар, ушул ат 195 миң болуптур. Эмне жүктөдүң дейм? 195ке сатылыптыр. Өтө чоң ат экен. Эме Султан, сатып бердиңби? Канчага саттың? 200ге кетти муну ат, а? Канча болду бул? Беби? 92 500 болуптур. Бе. Бир экини тууган го? Экини тууганбы? Экини тууган бекен. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Мындан бияка мал базарларды калтырбай тартып көрсөтөбүз. Канча болду бул? Канчага? Номерди айт. 999 менен 12 03 02. Канчасы? Быштак, а? Бышты дейт. Мына, туугандар, өтө чоң Жалал-Абад жылкы базарына бышты кириптир. Болушу канча? Сүйлөшөбүз дейт. Өтө сонун экен ат. Мына туяктарын да көрүңүздөр. Бышты. Канча болсо бересиң да, укам? Сурай берет. Муну алдык. Муну канча калды? 123 болуптур. Муну 150 дейсиңби? 24 болсо. Муну 124 болуптур мынакей. Туугандар. Бу канчасы эле? 3 экен. Кандай жигиттин эле? Укам, канча болду булар? А? 130 болдубу? Канчасы бул? Эки, мына, туугандар, 130 дейт, бул 2 экен. Канча болду, ака, бул? 100 болду. 100. Наркы чабыкар канча болду? Чабыкар 105 болду. Чабыкар 105 миң болуптур, мына, туугандар. Жалал-Абад жылкы базарынын ушу чабыкардын баасы 105 миң болуптур. Канча болду ат, ака? А? 114 миң болуптур ушу ат. Ака, Ака, мына тайды алдыңызбы? Канча болду мына тай? Үйдөн алып келдиңизби? Канча деп атасыз? 65. 65 миң. Жакшы тай экен, а? Бул полторашка да? Ооба. Полторашка 65 миң. Базар сурадыбы өзү? Сурады, 60ка келди, бербеди. Базар 60ка сурады дейт. Өзү ээси 65 миң деп атыптыр. Канча болсо бересиз? Бир аз пайда берсе бересизби? 62, 63ке бересиз да. Азыр, ака, бир минутта видеом калды, ака. Ана мына тайлар канчадан болду? Мына көгү канча болду? 65тен коюп берем. 60. А ортодогучу, ортодо канча коюп бересиң? 60тан булар. Мыналар 60 миң, кичинелери. Мунун 65тен коюп бересиң. Келте тайлар. Базар сурап атабы? Базардын оларды 56-57тен сурап атышат. Муну 56-57тен сурап атат дейт. Туугандар, мынакей. Муну канча калдың? 53кө алдык дейт. Айландырып тартып коеюн. Туугандар, ушундай тайлар 53 миңден. Мыналар 50 миңден кеми бар экен. Канатка каягында жүрөт? А? Канатка. Биле калдым канатканы. Мына кулундар канчадан болуп тур эми? Мыналар полторашкабы же кулунбу? Полторашкалар экен, а? Канчадан болду, укам? 60тан. 60 миңден. Же жанагы койлор кошуп бир ката алып коет экен да? 60тан деп атасыңбы? Канчадан болсо бересиң? 57. 57ден болсо берем дейт. Мына тайлар канчадан болуп экен, ака? Булар да 60тан. 60 миңден. Сурадыбы базар? Базар сурап атат. Канчадан? 53, 54, 55. 54, 55тен ушундай тайлар сурап атыр. Полторашка да булар, а? Ооба. Салам алейкум, жигиттин гүлү. Бул тулпар канча болду эми? Алапаке. 46. Муну алапаке 46 миң болуптур. Мында кулундар канчадан болуп атат? Онда айда жөнөп атасыңбы? Канчадан болду, ака? 38, 35. Булар кулундар экен да? 30 миң. 30 миң, 35, 38 миңден болду дейт. Мына көк канча болду? Көктүн баасын айтпады, канча? 70 миң болдубу? Мынау көк тай 70 миң болду. Кулундар канчадан болду, ака? Сатылышы 70. Сатылыш. Алынышы канча калдыңар? Айтпады канча калган. Кулундар 40-45тен, өзүң билесиң. Мынау кулундар 40-45 миңден дейт. Мынау кулундарды. Кулундар тартып коюң, ака, кулундар. Канчадан болду мына кулундар? 32,5дан болду. 32 500дөн болду. Эркекпи баары? Ургач. Ургачы. Мынакей туугандар, ургачы кулундар 35 миң, 32 500дөн болуптур. Канчадан болду экен мыналар? 28. 28ден. Сеникичи? Кандай, жакшыбы, ден соолук иштериң болуп атабы? Сонун. Эркеги кымбат болуп атабы, ургачысы кымбат болуп атабы? Бирдей болот. Бирдей болуп атат дейт. Аз тойго тегиз бирдей болуп атыптыр да. Мына кулундар кимдики экен? Мына кулун канча болду? Кулун 50 миң. Мына 50 миң дейт. Буларчы, мыналар канчадан эми, жигиттер? 50ден. 50 миңден. Алдыңар муну? Жок. Канча? 49 дейт. Наркы өкө канча муну? Эркек ургачылар экен, а булар? Баары бир 50. Тегиз 50 миңденби? Кулундар кымбат экен, 50 миңден дейт. Жигиттер, мына кулундар канчадан болуп атат баалары? Мынаны 25 сурады, мынаны 30 сурады. Эркек ургачы булар. Ургач экен, а 25 сурады. Эркегинчи? 30. Мыналар канчадан болду? Наркы 23кө кетти. Мына 23кө кетти дейт. Мынакей, 23 миң сомго кетиптир ушу. 47 болду дедиңби? 46. 46. Ушундай, туугандар. Мунусу канча болду, тууганым? 72,5. Канчасы экен? 2. Эки асы 72 500 болуптур. Талай ака, бер бурулуң, ака. Канча калдыңыз бул атты? Канча болсо бересиз? 85 миңге берем. 85 миңге берем дейт, ака. Сонун ат алыпса. Бул жерге тийин деп калды. Я, Талай ака, муну канча калдыңыз? 100 миң болду. Муну 100 миң болуптур. Урматтуу көрүүчүлөр, каналга катталыңыздар. Сиздер менен тынчтыкта, амандыкта көрүшкөнчө. Кара, шалпаң кулак болду, 78 миң. Экен. Шуну 78 алдыңбы? Арзан алыпсыз го, аке. Оо, амала экинчи. Туугандар, мына шалпаң кулак, кулак сынып окшойт. 78 дедиңизби? 78 миң болуп турушу. Шалпаң кулак. О, муну канча болду, тай? Мына 78 миң болуптур шалпаң кулак. Мына кара эгер канча болду? 100 миң кеми бар дейт. Канчасы бул? Эки асы. 100 миң кеми бар экен. Улан ака, чоң атты канча алдыңыз, ака? Муну. Сатылбадыбы? Канчадан сурады базар бүгүн Жалал-Абад? 130га. 130дан сурады дейт. Улан ака. Монуку берип турайын. Мына, туугандар, ушундай. Канчага болсо бересиз, ака, ушу атты? Канча берем? Мук кетип калган ал, эчтеке болбойт. Мук кеткен. О, эски чака. 90 миңге берип берет, 100 миңге. Алды, бай. Жакшыларды алды.